Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына бүгүн Ноокендин Саймале айылына, Бекболсундун жанына келдик, туугандар. Жаңы ат буюрса. Чоң улактын аты. Мен өзүм деле байкап жүрөм муну. Буюрса, Бекболсундан маалыматты алып баштадык анда. Бекболсун, ассалому алейкум. Ассалам, келиң. Келдик. Тынчсыңбы? Тынч, Кудайга шүгүр. Жакшы. Канча күн мурун чыгардык эле берки кара атыңы? 4 күн болду окшойт. 4 күн, а? Аны сатылды дедиң, кай жака кетти ал? Өзбекстанга кетти. Өзбекстанга? Кашкадарья. Жакшы, берекесин берсин. Аны сатып, буну алдың. Ооба. Анда эмесе бул аттын маалыматын баштадык анда, Бекболсун, а? Бунун жашы жазга 4 ай сый болот. Жашына канча болуп калат ошондо? 7 жаш болуп калат. 7 жаш болот да. Улагына жооп. Чабып жүргөн ат. Улагына жооп. Чабып жүргөн ат. Ушу Нуркендин аты тайгы Ленин жолдон чыккан экен. Өзүмдүн акемден алдым. Өзүңүн акеңен? Ооба. Билесиң аттын историясын. Сорундарды кырган ат. Сонун кырган. Сиздин каналыңызда эми бар унун улактары. Оо, бир жылы мындан бир жыл мурун бекен Айбек ака чабып жүргөндө бир торпокобу тайга таштаган болчу ошондо. Эки Казыбек баласы Айбек дагы чаап жүргөн. Тай торпокторго иштеп жүргөн да. Жакшы. Быйылкы жыл эсебинен кой акчаларга таштап атат. Мынакей. Тизгинде барат буюрса. Тизгин. Өтө курч ат. Жакшы. Оңго солго повороттору эми зор. 5-5ке деле чабылган. Жалгыз атты эми ыргыта урат. Учкаяктак экен да анда, жеңил экен да. Бекболсун, бунун ден соолуктары, такага кандай, үйүрдө жүргөн, ошол тууралуу эми айтып бер да. Жаңы сыйында жүргөн. Андан кийин жүрбөдү. Андан кийин жүргөн эмес. Эки сыйында мурдагы жылы, былтыр куугазык болду да, 2 жыл. 2 жыл катарынан куугазык Ооба. болгон. Жакшы, мынакей. Мунун баласы эми бар, өзүнө копия. Баласы да бар дейт. Такага жоош. Бүгүн такаланды эке. Такалар жаңы. Жаңы такаланыптыр деген, а? Ошондо кара атты сатып, буну алдың. Берекесин берсин. Кудай кааласа, жакшы ат алыпсың. Көрүп эле жүрөбүз бул атты. Анда эмесе эки жака бастырып, аттын курчтугун, тарбиясын көрсөтүп коя, Бекболсун. Көрүп, байкап турабыз, туугандар. Массага. Бака тизгин менен мынакей. Чоң жыйындын аты, туугандар, бул. Көптөгөн сорундарды өзүнө багындырган ат. Болду, болду, болду. Бекболсун, көп, көп кыйнаба. Мынакей атты көрүп турасыздар. Жанагындай жаман пейли дагы жок окшойт, а? Жаман пейли жок. Эми жаш балдар карай албайт да. Жаш балдарга каратпайт. Чөп беп салып сугара берет. Бүгөн салып мине албайт да. Кыскасы, жаш балдар мине албайт экен, а? Эми ат минип жүргөн адам эптейт любой эле. Мына тиштеп, баягындай жаман өнөрү жок да. Жакшы. Бекболсун, анда аттын улакта жүргөн көп видеосу эмес, бир эки видеосун жөнөтүп кой. Кичине кошуп коеюн. Аттын породасы өзүбүздүн эле жылкылардан, а? Жылкыдан, ооба. Мына, теги түгү Ноокендин эле жылкысы, туугандар. Мында эмесе мына жакыныраактан да бир сире айландырып көрсөтүп коеюн. Көп узап кетпесин видеобуз. Кызыккан адам келип, улагын чаап көрүп ала берет. Любой улакка. Мынакей, туугандар. Чабып көрүп, алсаңыздар болот. Не дегенде, чоң жыйындын аты, жарап жүргөн ат, чабылып Ошо жүргөн ат. Путтары кечегинде ошо акам улак алып барган экен, ошо чокою жок эле. Бирөөлөр сураса берип койгон экен да. Тебелеп коюптур. Сардол алып койдум. Мынау азыр карайып турган жери Сардол экен да? Ооба, Сардол ошо тупуракка неме болуп карайып калды. Секин бастырып койчу. Түз. Аттын бою бийик экен, туугандар. 1.60 экен. Бир жерден чуркаткан тар экен да. Эмне жака кое берип коеюн, а? Кое бер, кое бер, көрүп кое бер. Шени бер. Камчысыз учат экен ат бирок. Токтогондору дагы жайында экен. Жаныбар. Мына ушинтип, туугандар, Ноокендин Саймале айылында Бекболсун палбандын колунда ушундай кыргыз жылкысы болду, туугандар. 4 асый, 7 жаш. Бекболсун, эң кызык жери калды, бул акчасын канчага коюп атасың? Акчасын мен жакшылап алдым. 600 000 кем бар. 600 000 кеми бар, э? Пайда чыкса бересиң, кудай кааласа. Берем. Мынакей, туугандар, негизи Бекболсунду көптөн бери эле тартып, билип деле калдым. Ушу элдин жакшы аттарын сындап, байкап жүрөт. Ошолорду байкап алып, кичине пайдасына сатып, ишти кылган жигит. Ишиңе береке, ийгилик. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мынакей, кыргыз жылкынын жакшысы, туугандар. Жаныбар. Жаны оозунда да. Таштабай кел, палбан, таштабай кел. Ай, аздамасыз, машалла. Бериши торпок болот азыр. Ким таштап берет? Түгөл акамбы? Түгөл бүй таша. Түгөл акам таштап. Туран. Ортого, эмне элгенде таша, эмне ортого. Өмүрбектики да. Ортого таша. Жеке ишкер. Жеке ишкер. Ахиллес деп коер. Рахмат. Алчыган торпок. Торпок. Ай, азамат. Бери келиң, Бегал ака. Бегал ака, бери келиң, Бегал ака. Алчыган торпок аласың. Дагы колуң менен алган. Эми бербен. Торпок. Торпок аласың, торпок. Бегал ака, келип коюң. Баягы кахани байладыңар бир экениңар, мен көрдүрүп берип койдум. Азамат, Бегал акам. Бегал, кой сеники ukam. Бегал акамынки сооруну кой. Бегал ака, кулакка кирип кетти окшойт. Майли, майли, чаба бериң, анан кийин сүйлөтөбүз. А, келиң, келиң, Бегал ака. Азаматсыз, баракелде, баракелде, баракелде. Бегалы палбан аман болсун, Бегалы палбан. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын азыркы сорунун таштаган палбан. Бир койго таштаган палбан. Ноокен району Маса айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палбаны, атактуу палбан, Каныбек палбандын баласы, белгилүү палбан, атактуу палбан, Бегалы палбан. Астындагы биздин райцентрден жеке ишкер. А, Саймараданбы? Саймарадан Акпарали деген акабыздын аты менен Бегалы палбан, келиң. Бегал ака, сорун кылып болсун, сүйлөп коюң. Рахмат, рахмат, Алла разы болсун. Ассаламу алейкум, жамаат. Той өтө зор болуп атат. Кошобой Семетей, жакшы ниет кылып той берип атасыңар. Берсем баарыңар кабыл болсун. Ул кыздардын убайын көргүлө. Келген эл ыраазы болуп, тынч аман үйүнө жетип алсын. Палбандар, мамилечи колуң менен гана айтып коеюн эми. Алар берме.